Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы, кой сүйүүчүлөр, арашан сүйүүчүлөр! Жалал Абад областы, Базар Коргон шаарынан сатыкка ушундай кочкорлор чыгып атат, арашан, плем карталары менен. Ал сиздерге бир катар чекеден тааныштырып, баасын сурайбыз, акырында жаштарын, линияларын сурайбыз. Базар Коргон шаары, Советскийден чыгып атат. Азыр бияка дагы ээсинин номерлерин калтырабыз, кенен маалымат үчүн чалып сурайсыздар. Анда эмесе биринчи кочкорубуздан баштайлы, бисмилля деп. Мынакей, таза арашан кочкор. Жашын көрөлүчү, тишин ачып көрүп коелу. Алты тишке эми өтүп атат экен, э. Мынакей, алты тишке өтүп атат. Мынакей, баштары светло рыжий, кулактары, мынакей, туяктары. Өң түсүнө маани бериңиздер. Мынакей, куйруктары, мына, разрездери бар экен, открытый. Качандан бери сенде? Бир жыл. Бир жыл. Пробный Козун. Козуларын алдым дедиң, э? Козуларын алдым, э. Козулар Быйылкы жакшы. жылга төл жакшы эле түштү дейт. Мынакей. Сонун түштү. Азыр кулактарын да бир ченеп коелучу, э, бойлорун. Кулактары дагы 18,5, 19, 18,5 экен, э. 19го барып калат экен. Мынакей, 19го барып калат экен, 19 экен. Кольцодо тур. Кольцодо турабы? 19. Аке, алты тиш. Боюн ченейтчи, боюн. Так, бою дагы бир 98, 99, бирге жакын экен. 98, 99 экен, да, мынакей. 98. 98 чыгып калат, а, чисто, э? 98. 98. Эти деле арык эле экен, э, спортивный тело деген. Спортивный азыр. Мынакей, жоондугун көрүңүздөр, колум коеюн мына. Узундугун да бир текшерип коелу, э, өлчөп. Мынакей. А? 1,30, 35, 36 экен, түзүрөөк кыл. 1,35, 36 экен. Узундугу деле узун экен. Мунун линиясы кандай дедиң? Золотой. Золотой. Көлдөн келген. Көлдөн келген, э, золотой, мынакей. Козу малына келген да бул. Козу малынан бери бир жыл болду. Эки козу алдым. Козу тишинде келген экен да Козу сага, э? тишинде пробный койгом. Видеолор болсо кошуп коебуз, э, бияка. Видеолор болсо кошобуз, ооба, видео бар. А, видео бар экен. Жайлоого кетти дейт азыр. Козулар, койлор. Бири 8,5, ургачысы. Эркеги 7,5 түштү. Жакшы эле бериптир. Ургач эркек кандай түштү? Ургачысы чоңураак түштү. Ургач чоңураак түштү. Маткага да карайт да. Маткага да. Негизи. Эркек тууган кой кичинераак болчу. Баасын кандай кыласың мунун, досум? Баасын 200 000 деп атам. 200 000. Плем картасы бар, а? Плем картасы, чип полный бар. Чипованный. Бүт Чиптин монитировкадан өткөн. Оң кулагына койгонбуз. Азыр оң кулакка, бул башта бул жака басчу эле го. Азыр уже Азыр оң кулак. Оң кулакка кылып койду. Ушундай келесиңер, плем картасы менен карап ала бересиңер. Мына, баштары да жакшы экен. Светло рыжий, мынакей. 200 000ге коюлду. Дагы сатыкка эмнелер бар? Барбы? Сатыкка эгерде келишип калсак, ушу үч кочкорду деле. А, мына кородогулар да? А, мына кара бар экен, кара эметкендерге. Бул дагы плем картасы менен, э, монитировкадан өткөнбү? Бул монитировкадан өткөн. Бул арашан. Арашан, карасынан, мынакей. Линия красавчик. Красавчик. Бул да Бишкектен келген. Бул дагы Бишкектен келген. Азыр бою метр болуп калган окшойт болчу. Келгенде козу малында 98 болчу. Бул жашы кандай болуп калды азыр? Бул деле уже төрт тиш, 2,5 жаш болуп калды. Алты тишке өтүп калды. Экөө тең эле экен да, почти 12, э? Роса күчүнө келген убакыт экен да булар, э? Келген мал, э. Күзгө куутка бою метр чыгып калат экен. Мунун баасын кандай кылабыз? Буну келишебиз, договорный деген. Буну сатам деген ой жок болчу. Негизи баас келип калса, э? Баас келип калса. Болбосо өзүң колдоносуң, э? А так соодасы бар. Сурап атышат тааныштар. Сурап атышат. 150 000ге сатпай койгом. Мынакей, куйруктарда разрездери бар экен го. Узундугу узун экен, бою 1 метр чыгып калат дейт. Мынакей, бунун да баасын. Чалып сурай бересиңер ээсинен, номерди калтырабыз. Келишебиз дейт, баасы келсе берем, болбосо тура берет дейт. А булар деле баасы келсе бере бересиң, а, козуларды? Булар деле баасы келсе. Булар былтыркы козулар да эми, быйыл 1 жаш болот да. Ооба, былтыр августта алып келдим булардычы. А булар хам келгенби? Булар Сокулуктан келген. Линия шарпей. Экөө тең линия шарпейби? Шарпейдин неберелери. Апрелдин этегинде туулган козулар да булар. Мынакей, достор, козу издегендер, булар дагы бонитировкадан өтүп, чип сайылып, бүт плем карталары менен экен. Линия шарпей. Бойлору канча чыгып калат, досум, булардын? А, 90 плюспу? Мына бойлору 90 плюс экен. Бийигирээк. Ооба, наркы бир аз салмактуураак экен. Кулак 19-20. Кулактары 19-20 түшүп калат экен. Мына куйруктары да жакшы экен. Бар. Жүндөрдү алып коюптур. Буларды канчадан баасын коесуң? Буларды 1,5 миң доллардан. 1,5 миң доллардан. Плем картадан өткөн булар. Далил, бүт неме бар экен да? Шарпей. Далил бар. Саткан адамдын деле номери бар, полный. Мынакей, достор, булар 1,5 миң доллардан коюлду. Мына бут баштарына, мүчөлөрүн көрүңүздөр. Мынакей, кулактары, баштары, узундугу, куйругунун жайгашкандыгы, мынакей кулактын жайгашкандыгы, костяктын жуундуктарын көрүңүздөр. Мынакей, козуга жакшы эле, бою да жакшы экен, 90 плюс. Буюрса, бирден ашык болуп калат экен да чоңойсо, а? Иншалла, кудай кааласа. Азыр эле 90 плюс экен бойлору.